Саламатсыздар, урматтуу коллегалар. Biraz кечүүгө менен өтүп кечирим сурайбыз. Ар кандай техникалык жагдайларга жараша болсо керек. Бүгүн Кыргыз Республикасынын президентине шайлоонун тегерегиндеги түзүлгөн кырдаалы боюнча шайлоо кампаниясы кандай өтүп жатат? Мыйзамдар жана конституциялык мыйзамдар канчалык деңгээлде сакталып турат? Коомчулуктун пикири кандай? Биз айылдарды аралап эл менен жолугушуп келгенден кийинки түзүлгөн пикирлерибиз кандай? Бүгүнкү кырдаалга кандай баа беребиз? Жана эртең кандай ой максаттарыбыз бар? Ошолордун тегерегинде ой бөлүштүрүп койсок деген сунуш түшкөн. Талапкерлердин пикирин билсем деген кызыккан жарандарыбыз көп. Анын ичинде массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү сиздер, социалдык тармактардан берилген суроолор жана биздин штабтардын өтүнүчү ушундай болду. Штабтарга айрылдык. Ушул түзүлгөн кырдаалдар боюнча талапкерлер менен жолугушуу уюштуруп берсеңиздер дегендей сунуштар болгон экен. Биз аны кабыл алдык. Ушул максатта бүгүн жолугуп отурабыз. Уважаемые друзья, Кыргызстан переживает не самые легкие времена. Все, что касается предстоящих выборов президента Кыргызской Республики, после встречи с избирателями, у кандидатов и у общественности возникли достаточно большие, серьезные вопросы. И в социальных сетях, и в средствах массовой информации есть желание встретиться непосредственно с кандидатами, поговорить, что мы думаем, как мы оцениваем ситуацию, что мы ожидаем и как мы собираемся вести себя в дальнейшем. Немало вопросов к каждому кандидату, вообще касающихся по этой кампании, выборной кампании, как она проводится, насколько соблюдается Конституция, конституционные законы, иные законы Кыргызской Республики. Обратились к нашим штабам, руководители наших штабов, объединившись, приняли решение сегодня провести сегодняшний круглый стол и ответить на все ваши вопросы. Кызматтык чарчоолуу дегенде биринчи алгачкы сөздү биздин арабыздагы жалгыз айыл кылар айылга берсек, андан ары карай биз сөзүбүздү кылабыз. Мен билдирүүм акыркы күндөрдөгү соц тармактарда маалымат чыгып атат. Садыр Жапаровдун акталгандыгы тууралуу жана Башиев менен Талант Мамытовдун акталганы тууралуу. Ошол жөнүндө сот өкүмдөрүн, сот чечимдерин изилдеп көрүп, анан мындай деген баянатка келдим да. Силерге түшүнүктүү болуш үчүн башынан айтып кетейин. Өзүңөр бул маалым болгондой 2013 жылы 29 мартта 1 май райондук соту Камчыбек Башиев, Садыр Жапаров, Талант Мамытовду 295 берене боюнча, ал бирикти күч менен басып алуу аракети деген берене боюнча 1,5 жылга эркинен ажыратат. Ошол эле жылы 2013 жылы 17 июнда Бишкек шаарынын соттук коллегиясы үчөө тең актаган. Ошол эле жылы август айында жогорку соттун коллегиясы судья докладчик Жакып Абдрахманов доктор Бишкек сотунун өкүмүн жокко чыгарып, 1 май райондук сотунун өкүмүн күчүндө калтырган. 1,5 жылдык мөөнөттө жазасы аткарылган. Ошо менен бул иш бүткөн. Бирок 2015 жылы Талант Мамытов
кандайча депутат болуп калды деген суроо туулуп атат да. Анткени мен жазык кодексин карап көрдүм, ал жерде так көрсөтүлүп турат. Эгерде оор кылмыш кылды деп айыпталган болсо, соттуулугу 10 жылдан кем эмес мөөнөттөн кийин жоюлат деп турат да. Ал жерде ЦИК соттуулугу жоюлуптур деген ошондой маалымат берди. Анан 16 октябрда, ушул жылдын 16 октябрында Жогорку соттун соттук коллегиясы судья докладчик төрагалык кылган судья атамалары, судьялар Жоомартов, Жаңыл Мамбеталы бул ишке кайрадан кайтып келип, кандай негиздерде келгенин белгисиз да. Анткени Жогорку соттун өкүмү чыккандан кийин болду, ал акыркы жана даттанууга жатпайт. Булар кайрадан бул ишти көтөрөт дагы. Анан Жогорку соттун 2013 жылдагы август айындагы Жогорку соттун чечими болбогондой эле бул ишти карап туруп Бишкек сотунун, Бишкек шаардык сотунун жанагы акталган өкүмүн күчүндө алды. Эми бул нерсе бир дагы укуктук системада болгон эмес болуш керек. Чынында бул өтө мындай өкүнүчтүү дагы. Анан мамлекет үчүн, жалпы мамлекет үчүн биз баягы жеке адамдарга касып аткан жокпуз. Жалпы мамлекет үчүн абдан коркунучтуу көрүнүш болуп атат да. Мына мамлекетти жетектеп турган адамдар, болгондо да коопсуздук комитетин жетектеп турган адамдар монтип күчкө салдыбы, башка неме менен ыкма менен алдадыбы, бирок соттор ушундай бир эми биздин соттор дайыма эле мыйзамсыздыкка барып жүрөт, бирок ушунчалык мыйзамсыздыкты мен чынында көрө элекмин да. Өзүмдө сот системасын иштеп жүрүп, ушунун баарын талдап байкап жүрүп, мен көрө элекмин ушундай нерсени. 16 октябрда ушинтип чечим чыгарып туруп, акталып чыгып атышат. Бул мамлекеттин беделине, мамлекеттин аброюна келип аткан чоң зыян. Эл аралык деңгээлде башка мамлекеттердин жетекчилеринин бетине кантип карайбыз? Анан эми буга чейин көңүл бурбаптырмын. Мен ушул немеде деле чечимде деле турат, өзүңүз деле окусаңар керек. Facebook баракчасында, Нурбек Тактаконовдун Facebook баракчасында соттун өкүлү турат да. Бул жерде сот өзү жазып атат. Бүт мына иштин жагдайларын баарын жазып, иште далилдердин баары такталган, далилдер бар деп туруп, ошол күнү жанагы ак үйдө забордон секирген белгилүү күнү ошол жерде колдорунда көптөгөн курал болуптур. Тапанчалар, пистолеттерди, ар кандай эме дагы бир экөө эмес, ончакты. Ушунун баарын жазып келип туруп, анан аягында Бишкек шаардын соттун өкүмү күчүндө калсын деп буларды акталып атат да. Бул бир иш. Бул абдан көп суроо туудура турган иш. Анан биз ушул сотторго карата Атаназаров, Жоомартов, Жаңыл Мамбеталыга карата дисциплинардык комиссияга ушул өкүм боюнча даттанабыз. Эми мындай судьялар жазасыз катыш керек. Болгондо дагы бул иш эртеби кечпи азыр эми бийликте турушат, бирок эртеби кечпи бул маселе дагы деле көтөрүлө берет да. Анан экинчи иш бул баягы Саруу айылында болгон окуялар боюнча 6 октябрда чыгыптыр. Мына көңүл буруп көрүңүлөр. 6 октябрда, ушул жылдын 6 октябрында Жогорку соттун өкүмү чыгып атат. Бул жерде судьялар төрагалык кылган Ишалиева, судья Токтомамбетов, судья Бакирова деп атат. Жаңы жагдайлар, ушу Саруу иши боюнча жаңы жагдайларды кайрадан тергөөгө жиберип атат. Бул иш кандай болуп аяктаган биз билбейбиз. Анткени бүт жабык, кече дагы дебатта дагы мен айтып кеттим, мейли мыйзамсыз соттолуп келген адам мыйзамдуу акталыш керек болчу. Ачык сот отурумун өткөрүп, мен ушундай адилетсиз соттошкон, далилдери жок, жалган көрсөтмө берген деп туруп, ошонун баарын элге көрсөтүп туруп акталып келиш керек да, эл көрүш керек да. Бүт дүйнө жүзү көрүш керек да. Мына президент болуп келатам деген адам мыйзамдуу түрдө ачык сот аркылуу акталып дагы ушу талапкер болуп кетип атат депчи. Анан бул жерде жаңы ачылган жагдай деп ошол жалган күбөлөр, эки күбө жалган көрсөтмө берген деп ушул жерде айтылып атат да, соттун өкүмүндө. Анан ошону териштиргиле деп кайрадан тергөөгө берип атат. Териштиргиле депчи. Эми мыйзамды карап көрсөк, мыйзамда так жазылып турат. Жаңы ачылган жагдай кандай болуш керек? Жаңы ачылган жагдайлар
мыйзамдуу жаңы ачылган жагдай дейт да, жаңы мыйзамдуу күчүнө кирген соттук чечим боюнча жаңы же кайтадан ачылган жагдайларга жараша ишти кароо жөнүндө өтүнмө бул чечимди кабыл алган сот тарабынан жана же кайтадан ачылган жагдайлар боюнча кайра каралат деп туура кайтадан каралып атат. Бирок жаңы ачылган жагдай эгерде бул күбөлөрдүн жалган маалыматы болсо, ал сөзсүз түрдө соттун чечими менен тастыкталыш керек да. Соттун чечими чыгыш керек. Мына баланча күбөлөр, баланча иш боюнча жалган маалымат берген деп, жалган маалымат бергендик үчүн жоопкерчиликке тартылыш керек. Мына ошондо бул жаңы ачылган жагдай болот. А бирок соттун чечими жок эле, булар жаңы ачылган жагдай калп көрсөтмөлөр болгон экен деп туруп тергөөгө жиберип атат. Эми ал жерде кыскарып кетти, кандай болду? Кудай билет, бирок кыскарбаш керек болчу. Жаңы ачылган жагдай тергөөгө кеткен күндө да тергелип, кайрадан сот болуп, анан ошол жерде жаңы ачылган жагдай бар экен, күнөөсү жок экен деп тастыкталыш керек. Бул колубуздагы болгон материалдар боюнча маалымат берип атабыз. Дагы бир иш бар, масал башаламандык жөнүндө. Ал жагынан кандай болуп кетти? Ал жерде эмне болду? Актадыбы? Жаңы ачылган жагдай болдубу? Биз тилге каршы таба албай калдык да. Соттун чечими дегенчи, соттун чечимин тапсак, дагы аны дагы изилдеп көрөбүз кандай болгонунчу. Эми бул жерде мыйзамдуулук жөнүндө сөз болуп атат да. Ушундай жогорку деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлер, мамлекеттин башчысы болом деген адамдар ушинтип одоно көз көрсөтүп эле соттор менен кошо мыйзамды тебелеп атса, биз анда кандай мамлекет болобуз? Анда ким сактайт мыйзамды? Ушул неме боюнча дагы, ушул иш боюнча дагы азыркы жанагы мен айтып кеткен коллегияга келген сотторго дагы, соттордун үстүнөн дагы дисциплинардык комиссияга кайрылууну караштырып атабыз. Эми расмий тилде дагы айтып кетейин. К сожалению, не было возможности до этого дня исследовать все судебные акты, которые были вынесены в октябрьские дни в отношении лиц, которые сегодня занимают высокие государственные должности и претендуют на должность президента. Да, речь идет о председателе ГКНД Хамшибеке Ташиеве, исполняющем обязанности президента Таланте Мамытове и о кандидате в президенты Садыке Джапарове. Значит, первое дело, я хочу обратить представителей средств массовой информации на решение суда, которое было вынесено 16 октября 2020 года. Это знаменитое дело, когда их троих, ну там еще несколько людей было, были обвиняли в попытке насильственного захвата власти. 2013 год, если вы помните, когда они перепрыгивали через забор. Да? Так вот, по этому делу в марте 2013 года Первомайский районный суд выносит, хочу обратить ваше внимание, очень мягкий приговор, потому что 295 статья, это считается особо тяжкое преступление, насильственный захват власти. И мера наказания там предусмотрена от 12 до 20 лет. Но наказание было удивительно мягким, 1,5 года лишения свободы. Бишкекский городской суд 17 июня под председательством нынешнего генерального прокурора Зулушева выносит оправдательный приговор, хотя, я обращаю ваше внимание, на это же решение Верховного суда 16 октября подробно описывается, как готовился насильственный захват власти, и на руках у задержанных было большое количество оружия. Все оружие в судебном решении описано. Все оружие описано. Какие модели, какие калибры, сколько у них было патронов. Вплоть до того, что у Садыра Джапарова он ждал в здании Белого дома, и у него с собой был пистолет, наградной пистолет, но который он не должен был проносить в здании Джугут-Кенеша. Это все описывается. Но Бишкекский городской суд оправдывает. И в августе 2013 года коллегия Верховного суда отменяет решение Бишкекского городского суда и оставляет в силе обвинительный приговор Первомайского районного суда. Все, на этом это дело было закончено. Осужденные отбыли положенный срок наказания, 1,5 года. Но в 2015 году Талант Мамытов
баллотируется в депутаты. Еще тогда возникал этот вопрос, но ЦИК сказал, что судимость погашена. Тогда как в Уголовном кодексе четко указывается, что по особо тяжким преступлениям судимость не может быть погашена до истечения 10 лет, со дня отбытия наказания, до истечения 10 лет. Я не знаю, каким образом тогда ему погасили судимость. И вот 16 октября 2020 года Верховный суд опять возвращается к рассмотрению этого дела, без всяких новых или вновь открывшихся обстоятельств. Потому что если Верховный суд вынес приговор, все это дело, это вопрос окончательного на обжалованию не подлежит. И могут быть только какие-то вновь открывшиеся обстоятельства или новые обстоятельства. Он возвращается к этому делу, и как будто не было вообще в природе, не существует августовского приговора Верховного суда от 2013 года. Как будто его вообще нет. Возвращается к этому делу и оставляет в силе оправдательный приговор Бишкекского городского суда. Вот на этом основании эти трое лиц, которые сегодня занимают высшие должности в государстве, собираются занять, они были оправданы. Ну, вчера Нурбек Токтагунов, я поняла его состояние, он был просто в шоке. Я когда прочитала, я испытала точно такое же состояние. Потому что это невозможно. Это невозможно. Ну не бывает такого. И не должно быть. Это очень опасный прецедент, и я надеюсь, что вы все осознаете, что не сколько вопрос законности, да, здесь очень важный вопрос имиджа государства. И этот вопрос все время будет стоять. Если мы хотим выглядеть нормальным государством, а глава государства это лицо народа, лицо государства. Если мы хотим, чтобы к нам относились как к цивилизованному государству, как мы можем допускать такие вещи? И как можно вот таким путем идти во власть? Если тебя несправедливо и незаконно осудили, то оправдание должно быть законным. Должен быть открытый процесс, судебный процесс, чтобы весь народ видел. Чтобы весь народ видел. Что было политическое преследование, что был незаконный приговор. Но, к сожалению, это все происходит за кулисами, это все происходит тайно, и разными способами нам удается вот так вот доставать судебные акты и исследовать. Второй вопрос – это решение, которое было вынесено 6 октября 2020 года, когда еще, вы помните, да, на площади еще шло волнение. 6 октября, значит, судебная коллегия Верховного суда выносит решение в отношении Садыра Джапарова по вновь открывшимся обстоятельствам. Что стало вновь открывшимся обстоятельством? Показания свидетелей. Показания свидетелей. Два свидетеля до этого давали показания о том, что да, шли переговоры, вот, когда Каптагаева взяли в заложники, шли переговоры с Садыром Джапаровым, и Садыр Джапаров давал указания. Два свидетеля давали такие показания. И теперь они от этих своих показаний отказываются. Вот для того, чтобы расследовать это дело, Верховный суд отправляет его на досудебное производство. Что они сделали в рамках следствия, нам неизвестно. Возможно, они это дело прекратили. Но это незаконно. Потому что в Уголовно-процессуальном кодексе четко указывается, что такое вновь открывшиеся обстоятельства. Если есть ложность показаний свидетеля, то она должна быть подтверждена решением суда. То есть там процедура должна была быть совершенно другая. Этих людей должны были сначала привлечь, доказать, что они дали ложные показания, привлечь к ответственности, вынести приговор, а потом этот приговор стал бы вновь открывшимся обстоятельством. Но и тут сама дата об этом говорит, да? Надо было срочно что-то делать с приговорами, и вы видите, на какие махинации, на какое мошенничество, на какие фальсификации пошли эти люди ради достижения власти. При этом никто из них не подумал о том, а что будет с государством, а что будет с имиджем государства. Но, к сожалению, у нас нет еще одного акта, есть еще один акт, это по массовым беспорядкам в 2017 году. У нас этого акта нету. Как только мы получим, мы его тоже проанализируем, но однозначно, я думаю, что тот акт тоже принимался 6 октября, и однозначно
по этому делу тоже допускались грубейшие нарушения. Это сговор лиц, которые совершили государственный переворот в суде. И может быть именно с этим связаны сегодня нападки на судью, на председателя Верховного суда Калиеву, потому что для того, чтобы не дать обратный ход вот этим всем делам, для того, чтобы это все не вылезло наружу, для того, чтобы судьи, 6 судей Верховного суда вдруг не рассказали о том, да, что вдруг не раскрыли правду. Я думаю, именно для этого они сейчас стремятся взять под контроль Верховный суд и хотят заместить Калиеву. То есть там нужен свой человек, чтобы гарантировать силу всего того, что произошло. В отношении всех этих судей, мы будем подавать в дисциплинарную комиссию заявление и требовать привлечения их к ответственности. Рахмат, Клара Маябайтан, она мен жооп бергенге аракет кылды. Азыркы укуктук талаптарды түзүлгөн кырдаал боюнча. Андан башка да кырдаалдар бар. Анда кезеги менен кете берели. Азыр сөз Каныбекке катышып берели. Урматтуу журналисттер, кесиптештер жана эл аралык байкоочулар. Биз Энгереде Конституциянын 16 статьясында жазылган эң негизги статьясында Кыргыз Республикасынын территориясында баары мыйзам жана сот алдында бирдей. Иш жүзүндө ошондой болуп атабы? Андай эмес. Биздин бир талапкер 2 айдын ичинде Конституциянын 2 статьясын, Кылмыш кодексинин 2 статьясын, президентти шайлоо жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын 2 статьясын жана конфликт интересов деген бизде мыйзам бар 3 жылдан бери чыккан 4 статьясын бузду. Болочок президент бул конституциянын кепилди болуш керек. Болочок президент бул мыйзамды сактоонун үлгүсү болуш керек. Тескерисинче 2 айдын ичинде бир талапкер Садыр Жапаров мыйзамды бузуу боюнча Кыргызстандын чемпиону болду. Ошол эми сиздердин укуктарды колдоп бере алабы? Ошондой адам менен тышкы дүйнө сүйлөшөбү? Бул жерде эл аралык байкоочулар отургандыгына байланыштуу мен ошол кандай мыйзамдар бузулганын орусча айтып берсем. Уважаемые коллеги, будущий президент должен быть гарантом Конституции и примером для соблюдения законности. К сожалению, другой кандидат Садыр Жапаров за 2 месяца стал чемпионом Кыргызстана по нарушению Конституции, конституционных законов и других законодательных актов. Например, какие? Незаконно исполнял обязанности президента. Когда есть действующий спикер, он не имел права быть исполняющим обязанности президента Кыргызской республики. Так гласит часть 1 статьи 68 Конституции Кыргызской республики. Значит, он нарушил 64 статью Конституции Кыргызской республики. Он не имел права назначать председателя ГКНБ, генерального прокурора, руководителя аппарата, поскольку у исполняющего обязанности урезанные полномочия, он не имел права назначать судей. Это вопиющее нарушение. Он незаконно пользуется резиденцией Кыргызской республики, резиденцией президента, личной охраной, автотранспортом президента за счет бюджета, за счет народа. 4. С момента регистрации кандидатом в президента Жапаров пользуется административным ресурсом, армией чиновников и коррупционеров. Он проживает в госрезиденции, использует служебный автомобиль, имеет госохрану, использует государственные помещения, телефонную связь, то есть злоупотребляет административным ресурсом. Согласно части 1 статьи 21 Конституционного закона Кыргызской республики о выборах от 2 июля 2011 года, который гласит, злоупотребление административным ресурсом – это неправомерное использование человеческих, финансовых
институциональных и иных ресурсов кандидатами, должностными лицами, руководителями государственных и муниципальных организаций, нарушающие равенство, то есть главный принцип Конституции. Всех кандидатов. Кроме него, соучастниками использования административных ресурсов стали и управляющие делами президента, руководитель аппарата президента. Но органы прокуратуры, зная о таких нарушениях, практически бездействуют. Согласно подпункта 5, части 2, статьи 46 Конституционного закона о выборах Кыргызской республики и у депутатов Джон Кенеша, Сенат избирком немедленно должен отменить регистрацию кандидата, если он злоупотребляет административным ресурсом. Пятое. Оправдан ли судом Джапаров? Об этом Клара Саргакбековна детально, как юрист, объяснила. Я всего лишь хочу добавить, он был выдвинут на пост премьер-министра, когда еще судимость не был снят. И моральные вопросы. Он избирается премьер-министром, когда 10 тысяч баронов еще не снят. Еще заявление не писал. Это аморально. Закон о конфликте интересов. Закон принят 12 декабря 2017 года. Нарушается 4 статьи данного закона. На основании статьи 8 Закона о конфликте интересов Джапаров не должен использовать прямо или косвенно свое служебное положение для получения преимущества или иной выгоды. Статья 12. Закон о конфликте интересов запрещает получать подарки, но, как прошла информация о СМИ, я сам признался, получал дорогие подарки от своих друзей. Третье. Закон 13, закон о конфликте интересов, запрещает принимать пожертвования, но Джапаров их принимает каждый день в качестве кандидата. Он нарушает главный принцип статьи 5 закона Кыргызской республики о конфликте интересов, который предполагает управление конфликтом интересов на следующих принципах. Первое. Приоритет общественных интересов. Второе. Обеспечение прозрачности контроля. Третье. Персональная ответственность и личный пример. В данном случае Джапаров имеет приоритет личных интересов и нарушает вышеуказанную статью данного закона. Плюс к этому 24 декабря этого года указом ее президента Мамутов, экс-адвоката Джапарова Замира Базарбекова, который известен в Кыргызстане самой скандальной, грязной, коррумпированной репутацией, назначается заведующим отдела реформы законности. Теперь он будет контролировать законность Кыргызской республики. Вот представьте, его первый адвокат назначен председателем агентства по религии, который ни один день не работал в госслужбе. А другой адвокат будет заведовать в Кыргызстане вопросу законности судебной реформы. И последнее. Все назначенные судьи Садыром Джапаровым нарушение статьи 64 Конституции Кыргызской республики не должны принимать правосудные решения, потому что они незаконно назначены. Но сегодня она работает, получает заработную плату. Теперь в нормальном, цивилизованном обществе уже сегодня можно возбуждать уголовное дело на Садыра Джапарова согласно статье 321 Уголовного кодекса Кыргызской республики как превышение власти. Он незаконно назначил судей, и самое последнее, исполняющий обязанности президента не имеет права подписывать указы о акте помилования. Садыром Джапаровым без решения комиссии по помилованию оправдано помилование 230 осужденных. Мы их имена не знаем, по каким статьям они были осуждены. Это вопиющее нарушение. И в заключение, мы живем в правовом государстве. Избранный президент Кыргызской республики, он должен быть гарантом Конституции. Он должен быть образцом соблюдения законности. К великому сожалению, за 2 месяца он стал чемпионом Кыргызстана по нарушению Конституции, конституционных законов и других законодательных актов. А вопрос всем избирателям, теперь имеет ли он моральное право представлять наш свободолюбивый кыргызский независимый народ на международной арене? Конечно же.
Барайым şu юридикалык мыйзам бузуларын айтып кетти. Кадыр Капаш моралдык жагынан дагы президент болууга укугу жок деп Садыр Жапаров боюнча кенен айтып токтолуп кетишти. Ушул юридикалык жана моралдык мыйзам бузуулардын баарын биз эске алып билигип, şu талапкерлер мамлекеттин келечеги коркунуч жаралып жаткан учур келди. Бардыгыбыз элибизге дагы үлгү көрсөтүп сүйлөшсө болот экен. Бардыгыбыз ынтымакка келсек болот экен деп биз атайын мына бүгүн пресс-конференцияны уюштуруп жатабыз. Чынында эле милдеттин, президенттин милдетин аткарган адам так конституцияда жазылып турат. Шайлоого катыша албайт. Мыйзам жол бербейт. Ошол себептен мен президенттин милдет аткарушунан баш тарткам. Мен деле анда бир 2 ай отуруп партиялаштардын баарын жооптуу кызматтарга коюп алып тургандан кийин 14 болгондо арыз жазып туруп чыгып кетип калбайт. Бирок 2005, 2010, 2020 жылдагы болгон элдин нааразычылыгы эмнеден болуп чыкты? 2005 жылы ушул Алга Кыргызстан үстөмдүк бардыгы эле ушул бир партиянын, бир президенттин тарапташтары бардык бийлик бутактарына отургандыктан келип эл көтөрүлгөн. 2010 жылы ушул ак жолго каршылык көрсөтүп эл көтөрүлгөн. Мына 2020 жылдын карасак, аяктан дагы бир эки партиянын бардык адамдары бардык жерлерде мыйзам одоно бузулганынан эл нааразы болду. Шайлоонун жыйынтыктары боюнча, шайлоонун үрдүсү боюнча бүгүн системалуу өзгөрүү болду. Эмне өзгөрдү? Эчтек өзгөрдү. Болгон партиянын аты өзгөрдү. Негизги талапкерлердин биринин партиялаштарды бардык жооптуу кызматтарды ээледи. Кадыр Капаш айтып кетти, партиялаштар эмес, жактоочулардан бери баягы кудалар, партиялаштардан орун артса кудалар барып отурду. Эми ушу кудаларды да таластан көрдүңөр. Кудайдын калпын элдин астында уялбай туруп айтып атат. Мен де элди тынчытыш үчүн кудалардын кызматка койдум деди. Атайын кызыгып көрдүм. Кудалардын кайсы күнү койгон экен? 21 октябрда кызматка дайындап тургай. 21 октябрда толук кандуу бийликти колуна алган, митингдин баары токтогон. Кудалар эмне туу элде ушунчалык аброю бийик экен, элди тынчытып коюп тургандай. Эми ушул калайын калпты жыйып алып, ошол жерден Кудайдын калпын уялбай айтып атат да. Мен де кудаларды аргасынан элди тынчыш үчүн койду болдум. Эми ушуга ким ишенет? Атайын карап айтпай, өкмөттүн токтому 21 октябрда чыккан экен. Ошондой адам кантип эртең мамлекет башкарат? Эгерде калыс боло турган болсо, эгерде адилеттүү жетекчи боло турган болсо, алгачкы кадамдар эле туура болмок. Элекке каршы алгачкы биринчи кадамдар эле жалаң мыйзам бузуулар менен барат. Бул ээрге отура электе, шайлана электе муну кылып атса эртең эмне болот? Отура электе эле жетим тоону берем деп атат. Шайлана электе эле кызматка келе элек жатып эле баягы кумтордун арты менен баатыр болуп аткан, кумторду тийбейбиз, козгобойбуз, алтын түгөнүп калды деп туруп Кудайдын калпын айтып атат. Президенттин милдет аткаруучудан баш тартып премьер-министрден кетип атканда аяктан дагы калп айтты. Мен де президенттин милдет аткаруучудан өз ыктыяры менен баш тартып атам. Премьер-министрликтен өз ыктыяры менен баш тартып атам. Катардагы талапкер катары шайлоого катышуу боюнча чечим кабыл алдым деп. Бул калп. Президенттин милдетин аткаруучу жана премьер-министр болуп шайлоого катышканга мыйзам жол бербейт. Аны дагы элге бир милдет катары айтып жатат. Калптын казаны кайнабайт деп кыргыздар бекер айтпайт. Мындай жол менен бийликке келе турган болсо, мунун арты жакшы болбойт. Карайым айтып кетпедиби? Жанагындай одоно мыйзам бузуу фактылары менен бийликке келе турган болсо, мамлекеттин имиджине, жанагындай соттун чечимдери мамлекеттин имиджине шек келтирет деп, аброюна. Мен кошумча айтып кетет элем. 90 жылдан бери, 70 жыл Союзда болдук, андан бери 30 жыл
өз алдынча эгемендүү мамлекет болуп келатабыз. Бир 70-90 жылдан бери ушул юридикалык негиз, юридикалык практика, юридикалык ушул система, сот системасы, тергөө системасы ушунун баары калыптанып келаткан акырындык менен. Ошол канча деген жылдап келаткан системаны бир кыска мөөнөттө сындырып алып. Мындан кийин биз эмне дегенге жол ачып атабыз. Мыйзам буза берсе болот экен. Соттор каалагандай чечим чыгара берсе болот экен. Биз укуктук мамлекетти курабыз деп келаткан жерден кайра арт кетип атпайбызбы? Баарыбыз анда аскер чогултайлы. Булардай болуп баарын курал жарак менен камсыз кылайлы аскерибизди. Биз каяка баратабыз? Биз мамлекет болбой ошол полевой командирлерди топтоп Афганистан болобуз деп. Элибиз ойлонуш керек. 10 миң деген күбөлөрдүн астында коркпой туруп тапанча колдонуп белгилүү кыргыздын саясатчыларына ок атууга чейин барышты. Ошонун үчүн ким жооп берди? Сураган киши барбы? Ошол аткан киши ким? Ал кандай жоопкерчиликке тартылды? Таш менен ургандар ким? Кимиси кандай жоопкерчиликке тартылды? Аныкталдыбы деп биз сураган киши барбы? Биз тилекке каршы 30 жылда алдыга жылбай эле барган сайын артка эле кетип баратабыз. Бүгүнкү акыбалдай Кыргызстан эч убакта келген эмес. Өтө коркунучта эгемендүүлүктөн кол жууйбуз деген тоокетчилик бүгүн пайда болду. Ошол себептен баарыбыз мына белди бекен байлап, бирикпесек болбойт. Эсибизге келели. Анча-мынча амбициялар баарын токтотойлу. Пикир келишпестиктер балким болгондур убагында, кандайдыр бир көз караштар алганда болгондур, бирок мамлекеттин келечеги үчүн бирдиктүү саясат жүргүзөлү деп жыйналып турабыз аслында. Рахмат. Уважаемые коллеги, жогорудагы айтылгандардын баарын эске алуу менен сиздерде суроо жаралып атса керек. Баарын айттыңыздар, койдуңуздар. Эми эмне кыласыңар дегенде. Сиз баарыбыз кол коюп, Бишкектин административдик сотуна бердик. Мына ошол жогоруда айтылган баардык аргументтерди Конституциянын бузулушу, конституциялык мыйзамдардын бузулушу боюнча административдик сотуна айрылдык. Эреже боюнча 2 күндүн ичинде алар караш керек. Эсиңиздерде бар, буга чейин биз Борбордук шайлоо комиссиясына дагы ушул эле кишилер кайрылганбыз. Анын катталууга укугу жок дегендей болот. Бирок Борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн чечимин кабыл алды. Сиздерде суроо жаралышы мүмкүн. Мына ушул баардык тизмектеп, мончоктой кылып тизип берген мыйзамдардын бузулушуна кандайдыр бир жыйынтык натыйжа чыгарабы деген суроо беришиңиздер мүмкүн. Биз ачык айтышыбыз керек бүгүн эле. Азыркылар айткандай, Кыргыз Республикасындагы сотторду дагы кайсы бир өкмөттүн бир мүчөсү болгон азамат баарын мен астыма бастырып алам дагы каалаган чечимди чыгарат, каалаган сотту кылмыш ишин козгоп, каалаган учурда камап салам деген коркуп күтүүлөрүн карап турган мезгилде жыйынтык чыгабы деген суроо беришиңиздер мүмкүн. Кыргыз Республикасынын тарыхындагы укмуштуудай бир убакыт келди, урматтуу соттор. 30 жылдан бери аткаруу бийлигинин кол алдында болуп келсеңиздер, сот бийлиги өзүнчө бир бутак экенин далилдей турган. Сот бийлиги Кыргыз Республикасынын мамлекеттик түзүлүшүндөгү эң бир маанилүү бутак экендигин далилдөөчү кез келип отурат. Адамды түзүлгөн кырдаал, жаралган жагдай же баатыр кылат, же аны жоктойт. Кыргыз Республикасынын сотторунун нукура элдин кызматын аткарабыз деген ойлорун бекемдөөгө укмуштуудай шарт болуп түзүлдү. Мына биздин тизип берген бардык аргументтерди эске алуу менен ал Каныбек Иманалиевдин же Адахан Нурмаров, же Исаев, же Сооронкулованын каалоосу эмес, Кыргыз Республикасынын конституциясынын жана мыйзамдарынын талабы ушундай деп, ошол мыйзамдардын талабын эле эске алып чечим чыгарып койсоңуздар,
Менимче ушул 30 жылдын ичинде кетирген аришемдиктердин баары кайрадан ордон койгон болот эмес. Бул укмуштуудай шанс. Керемет шанс. Уважаемые друзья, сегодня, естественно, возникает закономерный вопрос. Да, хорошо, вы констатировали те нарушения Конституции Кыргызской Республики, статьи Конституции и Конституционного закона. А что дальше? Мы подписали и подали в Бишкекский административный суд в надежде на то, что все-таки кыргызские судебные ветви власти сегодня, наверное, воспользуются моментом и шансом доказать, в первую очередь, гражданам Кыргызской Республики, они защитники законов Кыргызской Республики. И надеемся, что они проявят свою волю и мужество, будут принимать решения не в угоду каких-то политических групп или какому-то человеку. Нет. Это по требованию законов и Конституции Кыргызской Республики. Исключительно только на основании Конституции Кыргызской Республики. Есть возможность восстановить доверие. Есть возможность в течение 30 лет испорченную репутацию подправить и показать, что Фемида у нас все-таки является независимой отдельной ветвью власти, независимо от того, несмотря на то, что один из претендентов судебная ветвь не считает отдельной ветвью власти. Наоборот, он считает, что президент является ветвью власти. Это, конечно, не делает чести. Мы подали в Бишкекский административный суд и будем ждать результаты, как будет оценивать и какие решения будет принимать наш справедливый и независимый суд. Более того, для того, чтобы добиваться, несмотря ни на что, справедливости, мы подготовили меморандум о сотрудничестве и об объединении усилий, чтобы противостоять беззаконию, противостоять тем. Я даже не могу сказать, что политическим силам, они кажется, что это не политические силы, а определенная какая-то группировка. Мы подготовили и прямо перед вами сегодня подписываем меморандум, ниже подписавшиеся кандидаты на должность президента, будучи глубоко убежденными в том, что нет такой власти и такого правителя, который мог бы управлять государством, не считаясь с волей народа. Принимая во внимание то, что неуемное стремление отдельных политиков к абсолютной монополизации власти при поддержке криминальных лиц может привести к разрушению государства. А эти процессы идут прямо перед нашими глазами, мы являемся, к сожалению, свидетелями этих событий. Активизация преступных групп подорвала безопасность граждан и их имущества. Беззаконие привело к хаосу в управлении страной. Предвыборная кампания проходит на основе беспрецедентного использования административных ресурсов, подкупа, обмана, вплоть до запугивания избирателей. Мы с вами являемся свидетелями. Это не на пустом месте мы заявляем об этом, потому что мы проехали больше половины территории Кыргызской Республики и встречались с тысячами наших избирателей. Возможно фальсификация итогов голосования и результатов выборов. Будучи глубоко озабоченными тем, что страна оказалась на краю глубокой пропасти из-за беспрецедентного и наглого пренебрежения Конституции и законов страны, лицами во власти и, как следствие, премьер-министром правительства назначено лицо, чья судимость еще не снята и который незаконно исполнял полномочия президента. Незаконно функционирует Жогорку Кеңеш. Кандидатом на должность президента зарегистрировано лицо, не обладающее пассивным избирательным правом. Признавая необходимость принятия мер, направленных на недопущение сохранения власти лицами,
деяние которых привело к вышеуказанным последствиям. На стабилизацию общественно-политической ситуации в стране. Считаем, необходимо объединиться для того, чтобы при повторном голосовании поддержать единого кандидата из ниже подписавшихся. Считаем, только так можем мы сохранить государственность, законность и порядок в нашей стране. Данный меморандум подписан 4 кандидатами сейчас и открыто для обсуждения и присоединения всех кандидатов на должность президента Корейской Республики. Мы не смогли собрать всех кандидатов, потому что, вы сами понимаете, у них активная встреча с избирателями, поэтому мы надеемся, что и другие кандидаты поддержат данный меморандум в интересах единства и спокойствия нашей страны. Если какие-то конкретные вопросы есть, мы готовы ответить. Сейчас урматтуу коллегалар, урматтуу кесиптештер, биз ошондой болуп, бир билек, бир тилек болуп, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, элибиздин биримдиги үчүн, жерибиздин бүтүндүгү үчүн, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын ар бир статьясын сактоого ушундай каттуу ишеним менен ушундай биригүү жолуна өтөбүз. Кудай буюрса, 2 айлампага барганда биз баарыбыз бир билек, бир тилек болуп, бир талапкердин тегерегинде биригип, биз өлкөнүн, элибиздин кызыкчылыгы үчүн күрөшөбүз деп сиздерди ынандырып кетүү үчүн ошол астындагы кагазга сиздердин алдыңыздарда кол коюп атабыз. Рахмат. Суроолор болсо жооп бергенге даярбыз. В случае второго тура вы выставляете единого кандидата. Сейчас ни один кандидат не выставляется. Сейчас каждый идет сам себе. Правильно? Все может измениться, потому что еще впереди достаточно времени. Мы не раз будем еще сидеть и обсуждать, но самое главное, есть воля, есть желание объединиться против такого бардака, против такой чехарды, как говорил президент Российской Федерации, противостоять и общими усилиями вытащить страну из этой трясины. А в административный суд вы будете подавать... Мы подали уже. Подали. На решение какое? На решение ЦИКа регистрации Садыра Джапарова или на приговоры судов оправдывающих? То, о чем сейчас Калараим подробно она остановилась. Она по пунктам разложила, какие процедурные нарушения имели место, и в том числе и регистрации Центральной избирательной комиссии. Незаконной регистрации. Извините, можно вопрос? Да, пожалуйста. Анатолий Николаевич, вот вопрос такой. Вот недавно было выступление руководителя КФНБ Ташина, что в случае там, мы знаем, сейчас некоторые кандидаты готовят в случае их проигрыша, там, волнений. Насколько это правомерное его заявление было? И имеет ли вот КФНБ право вмешиваться в процесс заранее? Вообще, чья прерогатива вот такие заявления делать? Это насколько законно? Вот это можете как президент озвучить? Это говорит, что человек, который делает такое же заявление, он не профессионал и не специалист. Это первое. Второе. Комитет государственной безопасности никогда не вмешивается в общественную жизнь, а политическую тем более. У Комитета государственной безопасности есть всего 2 функции. Бороться терроризмом, заниматься разведкой и бороться с контрразведкой. И не более того. А если этот человек считает себя, что вторым человеком в этом государстве и могут подмять под себя все политические силы, включая Верховный суд, то он глубоко заблуждается. Поэтому мы обращаемся к вам, когда идем на выборы, посмотрите, пожалуйста, кого выбираем, куда выбираем и какую ответственность мы возлагаем. И весь парадокс еще в том, обратите внимание, что человек, который обвинялся, и при этом это подтверждается приговором суда, вооруженном, попытке вооруженного насильственного захвата власти сегодня возглавляет Комитет национальной безопасности государства.
И при этом еще и утверждает о том, что кто-то там, где-то там что-то готовит. Я думаю, это просто было сказано для устрашения. Согласна. А можно вопрос? Вы сказали при повторном голосовании. Что это значит и планируете ли вы уже какие-то мероприятия, чтобы добиваться отмены итогов выборов? Не знаю, как какие-то митинги, акции протеста или судебные операции? Во-первых, мы после Нового года будем проводить совместные встречи, о чем мы изначально предлагали всем кандидатам. Мы предлагали не мучить наших избирателей и кандидатов в президента Кыргызской Республики, чтобы каждый день были теледебаты, чтобы у народа была возможность посмотреть, оценить, кто из них есть кто. Но, к сожалению, человек, имеющий огромные административные ресурсы, не пошел на такой путь. И мы решили после Нового года объединиться и вместе проводить встречи. То есть у нас цель одна. Независимо от того, кто выиграет, кто какое место получит, независимо от этого будем оказывать всяческую поддержку этому. И что касается, какие меры предпринимаем, мы проводим встречи по сегодняшнему. То есть вы вчетвером будете на этой встрече? Мы можем и четвером, мы можем и шестером, мы можем и у кого есть какое желание. Ну, пока вас только четверо. Вы видите переговоры. Можно уточнить вопрос, с какой формулировкой подана жалоба в административный суд Бишкека по отношению к ЦИК и в отношении Верховного суда? Можно? Нет, ну, по отношению к Верховному мы не можем действовать. Да, Можно подробнее? мы обжаловали регистрацию. Обжаловали регистрацию. Мы вам потом текст нашего заявления дадим. А то, что вы уже сами подавали, Здесь немножко другие основания. Другие ошибки. Но здесь, вот исходя из того, что было сегодня рассказано мной, ЦИК должен был это выяснить досконально. Снята судебное заседание. Потом обратите внимание, вот Виктора сам здесь сидит. Вопиющая несправедливость, да? Точно такая же 295-я статья приготовление, да. Но у него, да, у него покушение. Точно такая же, еще гораздо мягче. Гораздо мягче. Намерение. Намерение, да. Ну, имеется. Да, ошондо 8 октябрь беле. Ошондо акталды деп ташып, акталып чыкты дегенде ошол жерде отургандардын баары кыл чапты. А көрсө акталбаптыр. Акталбаптыр. Тергөөгө кетиптир. Тергөө жыйынты кандай болду? Азыр күнгө чейин белгисиз. Ошондо эле башталган да, калыпна ошондо башталган. Ошондо мен туруп айткам, токтоңуз, шайланбаңыз, болбойт деп. Уккан жок, андан кийин сүйлөштүк, андан кийин дагы айттым. Жылыскан Жолдошова жолуктуруп сүйлөштүк да, мен ал жерден айттым. Бүт кадамдарыбыздын баары мыйзамсыз болду. Мыйзамдуу талаага келели. Мыйзамдын чегинде иш кылгыбыз десем, аракет кылгыбыз десем, жок, бардыгы легитимдүү деп калып койду. Анан дагы бир нерсеге, дагы бир жагдайга буруп кеткиле. Азыр шайлоо деп силер дагы жетишпей калып атат окшойсуңар. 21 ноябрда Замир Базарбеков тартип комиссиясынын төрагасы болуп шайланды. Замир Базарбеков деген 2011 жылы сотторду тандоо комиссиясынын төрагасы болуп турганда Жарандык коом Нарита Карасаатова билет. Жарандык коом толтура жарыс жазып, анын толтура былыктарын, балчыда сот болуп турган кезде толтура былыктарын чыгарганда өз ыктыяры менен аргасыздан ошол кызматтан кеткен. Андан бери дайын чыкпай калды эле. Бул иштерде адвокат болуп катышыптыр, Садыр Жапаров иштерде. Ал эми 21 ноябрда тартип комиссиясынын соттук тартип комиссиясынын төрагасы болуп атат. Мына көрдүңөрбү? Сот бийлигин толугу менен басып алды. Азыр жогорку сот Калиеваны алып туруп, жогорку сотко башка бир төраганы алып келип коюшат. Жогорку соттун эмесин өздөрүнүн ичинде коюшат дагы болду. Буга чейин деле тебелент деп келген сот бийлиги болду, ошо мен кул болуп буларга айтканын кылып ушуларга жантты. Ушуга баратабыз. Тартип комиссиясынын төрагасы жакын кишиси отургандан кийин болду, белгилүү да кандай болот. Вопрос Александр Режимович Рахматов. Если Садыр Джапаров все же выиграет выборы президента, ожидается ли акция протеста? То есть вы будете призывать народ бойкотировать результат выборов или вы хотите на акцию протеста? И второй вопрос.
А каждый из вас кого видит в качестве единого лидера? Если можно озвучить? Это время покажет и настроение наших избирателей покажет. Акции протеста, право на мирное собрание, оно неотъемлемо, неотъемлемо от каждого гражданина. Поэтому здесь говорить о том, что нет, мы не выйдем в акцию, мы, возможно, да, если видеть такую несправедливость и молчать, мы не можем. Поэтому возможно, что будут митинги, но исключительно с мирными целями. Дорогие друзья, мы должны четко понимать, займет ли Кыргызстан достойное место в международном сообществе. Если таким путем пройдут выборы, тогда я сомневаюсь, что Кыргызстан будет занимать достойное место. Потому что наши зарубежные партнеры уже ясно дали понять, что они будут сотрудничать только с теми лицами, которые будут избраны в соответствии с Конституцией и законодательством Кыргызской Республики. Если хоть трижды выигрывает, используя какие только рычаги, если международное сообщество не будет признавать, то это будет ущерб не только этому кандидату, это будет ущерб целому нашему государству. Нам бы этого не хотелось, потому что пострадает народ. Вот сегодня посмотрите, почему подорожало и хлеб, и мука, и сахар, и масло. Масло, между прочим, на 100%. Почему? Потому что мы, дорогие друзья, изолированно не живем. Мы живем, вокруг нас есть страны, которые считаются нашими партнерами. Есть объективные, есть субъективные причины такого резкого роста цен на продукты первой необходимости. Надо я об этом подумать. Не говоря о том, что Танвир Капашевич говорил о имидже нашей страны. Жена Цезаря должна быть вне подозрений. И поэтому власть кыргызская, она должна быть без всяких подозрений. Спасибо. И плюс к этому второй вопрос. Я просто добавлю. 3 октября никто не предполагал, что 6 будет восстание. Да. Хотя тогда нарушения были не такие уж и вопиющие. Сейчас идет вопиющее нарушение. Поэтому это зависит от настроения наших избирателей. Извините, пожалуйста, один вопрос я хотела спросить. Вот сейчас как раз-таки Сарджакаров озвучил один вопрос, то есть озвучил свое заявление, если в случае неправильно тура выписи шайнал, то чин колокол терендеру. Вот у вас какие шаги есть предпринять, если действительно, как он посчитал, неправильно? Меніңше екі достың эле ойында бар ошекте ушундай. Эки достон башка эч ким аны жарыялаган жок. Мисалы биздин арабызда ушундай кылып жиберели, антип жиберели деген түк кандай оюбуз жок. Кыргызстанга жетишет башалаган. Жетиштүү болду, дүйнөгө таанылдык, атагыбыз чыкты, болду. Тынчыйлыда калган өлкөлөр менен жарыша турган болсок, акылыбыз менен, экономикабыз менен, мүмкүнчүлүктөрүбүз менен жарышалып. Эгерде ушул эки достун тилеги эле ошол болуп аткан болсо, тилектери өзүнө кут кылсын. Ошондой балекеттерден биздин касиеттүү жерибизди элибизди Кудай сактаган болсун. Биздин оюбуз жок андай. Бирок баягы коопсуздук кызматынын жетекчиси коркутуп атканда, силер эмне болуп чыксаңар, биз миллион болуп чыгабыз деп, элди журтту бөлүп аткан ким экендигин өзүңөр байкап койгула, урматтуу кыргызстандыктар. Биз ар бир сөздүн түйүн түшүнгөн калкпыз. Сөз баккан элбиз. Ким эмнеге чакырып атканын ошондо билсеңиздер болот. Эки нерсе кошуп коеюн. Ушинтип элди коркуткан коопсуздук комитетинин эки төрагасы качып жүрөт Кыргызстан. Калар каякта? Мусурманкулов каякта? Опунбаев каякта? Султанов эмне болду көрүңөр? Элди коркуткандан алар сабак алышпайбы? Анан салыштырып көргүлө, 17 кандидаттын бирөө да мыйзам бузду деп эч ким айта алган жок. А бир кандидат 10 мыйзам бузганын санап берди. Конституциянын 2 статьясы, шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын 2 статьясы, конфликт интересов деген мыйзамдын 4 статьясы, кылмыш кодексинин 2 статьясы. 10 мыйзам бузуу. 10 мыйзам бузуу. Бир мыйзам бузса да көз жумуп койсо болот. Анан ошол адам кантип мыйзамдуулуктун атасы болот? Ошол адам кантип 6,5 миллион элдин атынан Бириккен Улуттар уюмунда сүйлөйт? Ошол адам кантип мыйзамды сактагыла деп мыйзамдарга кол коет? Биз 21-кылымда жашап атабыз. Пару слов. А второй вопрос вы не ответили. Кого каждый из вас видит единым кандидатом? Ответили, это выборы покажут, это воля народа. А сейчас пока нет, да? Вот, даже примерно.
воля народа. На кого будет делать ставку народ, покажет доверие, на того и будем опираться. Мы будем подчиняться воли. А? Кто придет вторым? Может, первым. Может, первым и вторым. Если даже первым и вторым мы договорились. Да. В этом нужно не сомневаться. Есть еще вопросы? Ассалаумалейкум, арманастар. Башка да талапкерлерге ушундай сунуш Азыр эле айттым, биздин эшигибиз ачык, башка талапкерлер менен да сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Кече жаш жигиттер менен да сүйлөшкөнбүз. Алар бүгүн эл менен жолугушуу болуп атканына байланыштуу. Бирөө эртең менен Баткенге учуп кетти, бирөө дагы бир жака кетти. Ким каалаган болсо, кучагыбызда эшигибизди ачык. Рахмат. Барбы? Да, возможно, да. Здравствуйте. Вот вчера на дебатах вы сказали, что вот во всех бедах вы как бы обвиняете народ Кыргызстана. В таком случае на кого вы рассчитываете? Мы только что ответили на этот вопрос. Еще раз, пожалуйста. На этот вопрос ответит народ Кыргызской Республики. Доверие народа, кто придет первым или вторым и первым, как Канат Пеликанович говорит, ну, посмотрим. Но до этого, самый главный момент, дорогие друзья, до этого момента, не дожидаясь, мы приходим к такому осознанному решению, это уже огромное, большое. Никогда еще в политической жизни такого единения, такого единства не было. Нас объединяет борьба не против человека, конкретно взятого. Нас объединяет бороться против незаконности, против беззакония. Нас объединяет усилия, чтобы сохранить конституционное положение нашей страны. Нас объединяет, чтобы мы сохранили лицо нашего государства. Чтобы перед нашими международными партнерами не оказаться, что Кыргызстан страна каких-то там дикарей. Нет, есть другая часть населения, которая думает по-другому, которая уважает законы нашей страны. И в первую очередь основного закона нашей страны, Конституции Кыргызской Республики. Поэтому мы вчера заявили, причем не договариваясь об этом, что если кто-то из нас придет и выиграет президентскую гонку, то с 5 сентября все решения, которые были приняты захватчиками, да, с 5 октября, они будут обнулены. Мы стартовое начало мы возьмем еще с 4 октября. То есть мы Конституцию поставим на место, все вот эти незаконные акты будут отменены. Начнем с чистого листа. Спасибо. Рахмат, бүттүгүн баарыңыздарга ийгилик, аманчылык, жакшылык күндөргө жолуккан насип. Бар болуңуз. Келе жаткан жагым Жаңа жұмыстар бар.